Sağımızda bugün sanki bir zaman bu sonra sesini göreceğiz. Sürtün, konuşacağız, konuşuyoruz. Şey çünkü tekst yapıyor. Bizden ilk olarak da yazılı. Bana bir zamandan sonra hangi tekstlerin adlı filmden asla bakmıyor. Sınavdan olacağız. İyi de var çok bilinmeyen. Ben nasıl olduğumuzu analizini konuşmuş. Ancak portu bulduğu konuşan bizler süründü bilen adresi alacağız. Sınavda cevap olunu ödül yoğun bulursun yazarız. Üç gibi sağlanan özgürlüğü ölçü sınavdan uzak sınavı. Bu biz burada adresi alıyorlar. İçinde var. Ayrıca bir nasıl bölüyoruz. Objektden tanımlanan uygulayı bildiğine ilgili sizin konunuza test kodumuzu ana objektten var vasıflı şundan objektten karşı başına koşun bölge başka birden koşun şundan bir adresi alıyoruz. Adresi alıyorlar tekst özgürlüğü falan cümleleri öyle koyuyoruz. Zikretleyelim. İkinci yolda değil. Sınavdan bozuyoruz. Sınavdan bozuyoruz. Siz abi arkasın başına var. Alıp alıyorsunuz. Oyun alan sınav koyuyorsunuz oldu. En ondayım. Tabletin bilgisi modum. Silin. Okey. Hadi inşaat sayın. Oyun aldım. Yani ilgisi koyuyoruz. İkincisine biraz başka bak. Başka koyuyoruz. Avucun sınavdan arasından özür. Gerekiyorsun. Hadi altık olur. Hadi alanın kenarı birinin başına. Bir de boşalız. Bu şey biraz. Bir şey koyuyoruz. Hocam değil. Bir üçüncü geldik. Üçüncüsünü. Şu. Ben bir yanda koşup koyarsınız size. Hadi biz sözü var. Hadi devam. Эми биз Pixar приложениясына кирип өзүбүзгө керектүү болгон сүрөттү монтаждап жасап алабыз. Ал үчүн биз эң астына түшүп, ак фонду тандап алабыз. Эми биз бул жерден инструменттерден добавить фото деген баскычты басып, өзүбүзгө керектүү болгон сүрөттү жүктөп алабыз. Biraz кичирейтебиз. Экранды баарын толтуруп алабыз. Мынакей. Эми коюп алдык. Эми дагы бир сүрөттү кошобуз. Бул жерде жогоруда галочканы басып сактап алабыз жана дагы бир фото кошобуз. Добавить фото деген баскыч менен өзүбүзгө керектүү сүрөттү кошуп алабыз. Бир аз чоңойтуруп, галочканы басып сактап алабыз. Жогорудагы скачать деген баскычты бассаңыз, сүрөт сиздин телефонуңузда автоматически сакталып калат. Эми дагы ак фонду тандап, рекламалык шаблон жасайбыз дагы. Бул жерден добавить фотону басабыз да, өзүбүзгө керектүү болгон сүрөттү тандап алабыз. Экран баарына коюп алдык. Эми дагы өзүбүзгө керектүү болгон сүрөттөрдү кошуп алабыз. Сүрөтүбүздү биз сүрөттөрүбүздү жасап болгонубуздан кийин кайра заметкага киребиз да, ал жерден бизге керек болгон текстти копировать кыла алабыз. Текстти басып турсаңыз ушинтип көгөрүп калат. Ал жерден биз копировать деген баскычты басып көчүрүп алабыз. Эми Instagram баракчабызга киребиз. Ал жерден астындагы плюс баскычты басып, бизге керек болгон сүрөттөрдү бирден жүктөп алабыз. Алдыны карай басабыз. Бул жерден сиз сүрөттү фильтрлесеңиз болот. Түсүн өзгөртүп, мен өзүнүн жеке сүрөтүн, өзүнүн оригиналдуу фонун калтырамын. Введите подпись деген жерге биз жазып даярдап алган текстибизди жүктөйбүз. Текстибизди жүктөгөндөн кийин астында отметить людей деп турат. Эгерде сиз кимдир бирөөнү отметка кылууну кааласаңыз, ошол жерден отметка кылсаңыз болот. Эми мен добавить место деп кошуп алам. Ош, город Ош. Эгерде сизде Twitter, Одноклассники баракчаларыңыз болгон болсо, ал жакта бөлүшүүнү каалаган болсоңуз, мына астындагы ушул кнопкаларды жылдырып, Одноклассники, башка соцсеттерге
улап койсоңуз болот. Эми биз бул жерге хэштегтерди кошобуз. Хэштег кошкондо кандай хэштегтерди кошушубуз керек? Хэштег кошкондо биз 3 түрдүү хэштег кошобуз. Биринчиси ахваты азыраак, экинчи ахваты орто жана ахваты чоң хэштегтерди кошуп алабыз. Бул жерден биз төртчө баскычын басып жазып баштайбыз. Жазып баштаганыңызда сизде кандай хэштегтер бар, канча адамдар колдонот, ошолор тууралуу чыгып калат. Автоворонка. Автоворонка. Канча адамдар колдонушаттар мынакей. Бизде бул жерде автоворонка деп ар түрдүү болуп чыгып калды. Пробелди басып дагы жазабыз. Автоворонка. СММ. Таргет. Обучение. Сетевик. Жана башка хэштегтерди коюп жазып койсоңуз болот. Эми биз бул постубузду жүктөйбүз. Жогорудагы галочканы басып, постубузду жүктөп баштайбыз. Мына биздин постубуз жүктөлдү. Мынакей. Эми биз экинчи постубузду жүктөйбүз. Ал үчүн кайра эле заметкага киребиз. Эгерде сиз бир эле пост киргизүүнү каалаган болсоңуз, бир пост менен жүктөп койсоңуз болот. Мен 3төн пост жүктөгөндүгүмдөн мен текстимди 3кө бөлүп копировать кылып аламын. Экинчи бөлүгүн копировать кылам. Эми кайра Инстаграмга киремин. Астындагы плюс баскычты басып, ал жерден мага керек болгон сүрөттү жүктөп аламын. Мен жүктөп алдым сүрөттү. Эми алдыны карай жыламда бул жерден өзүмө керектүү болгон текстти жүктөп алдым. Ашыкчасын өчүрүп салабыз. Эми хэштег жазабыз. Таргет. Бизнес. Автоворонка. Жана сторис. СММ. Фриланста бир нече хэштегтерди кошуп алдык. Добавить место деп. Бул жерге город Ош деп кошуп коемун. Кайсыл жерден сиз реклама чыгарып жатасыз, ошону кошуп койсоңуз болот. Эгерде сиз өзүңүздүн турган жериңиз менен бөлүшүүнү каалабасаңыз, анда бул жерге отметка кылбасаңыз да болот. Эми экинчи постубузду да жүктөп алабыз. Мынакей экинчи постубуз да жүктөлдү. Эми кайра заметкага кирип, мен 3-чү постумду загрузка кылам. Ал үчүн текстти көчүрүп алам. Текстти көчүрүп алдым. Кайра Инстаграмга киремин. Ал жактан астындагы плюс баскычын басып, өзүмө керектүү болгон сүрөттү тандап загрузка кыламын. Алдыны карай жылабыз. Текст биз даярдап жазып алган текстти бул жерге жүктөп коебуз. Эми астына хэштег жазабыз. СММ үйрөтүү, фишкалар, сторис, жана автоворонка деп кайра жазып кошуп койсок болот. Таргет, реклама. Эми астын карай жылып, добавить место кылабыз. Ош деп сиз кайсыл шаарда турган болсоңуз, ошол шаарды жазып көрүңүз. Эгерде болгон болсо, тандап алсаңыз болот. Эми загрузка кылып алабыз. 3-чү постубузда загрузка болду. Эми бул жактан текшеребиз.
мынакей биздин постубуз жүктөлдү. Сиз дагы ушинтип жүктөп алсаңыз болот.